Саламатсыздарбы кыргыз футболунун күйөрмандары. Кыргыз курамасы бүгүн Милли стадионунда официалдуу машыгуусун өткөрдү. Эртең Өзбекстан менен болчу беттешке кимдер баштапкы курам менен чыгат, алдыда сөз кылмакчыбыз. Кыргыз курамасынын башкы машыктыруучусу Максим Нишицин окуу машыгуу жыйындарына 31 оюнчуну чакырганы маалым. Иргелеп отуруп 24 оюнчу акыркы тизмеге кирген. Тагыраагы 3 дарбазачы, 8 коргоочу, 12,5 коргоочу жана 1 чабуулчу. Алар дарбазачылар Эржан Токотаев, Шанлыфаспор, Курманбек Нурланбеков, Дордой, Артем Пряткин, Бишкек Сити. Коргоочулар Валерий Кичин, Саид Дациев, Барс клубунан, Христиан Браузман, Абдышата, Александр Мищенко жана Арслан Бекбердинов, Дордой клубунан, Уламбек Сулайманов, Өзгөн, Тамерлан Козубаев, Персита, Амантур Шамырзаев, Неман клубунан. Жарым коргоочулар Кайрат Жыргалбеков, Барс, Эрболот Абаев, Абдышата, Амир Жапаров жана Атай Жумашев, Мурас Юнайтед клубунан. Арлен Шаршенбеков, Азия Гол, Кимимер, Дордой, Адилжан Абдрахманов, Бензионг, Адилет Ханыбеков, Перак, Ильяр Зарпеков, Чайка, Каймер, Дюделанж, Алимардан Шукуров, Торпедо Белас, Гүлжигит Алкулов, Торпедо Москва, Чабуулда Кожо Жойл, Эстегүл. Старттык курамда кимдер чыгат, болжолдоп көрсөк. Трансфермаркет порталынын маалыматына караганда, бул оюнда кыргыз курамасы конокто ойун өткөрүп жатканына карабастан, чабуулга ыктаган тактиканы көрсөтөт. Ал эми Өзбекстан курамасы болсо коргонууга ыктаган тактиканы көргөзмөкчү. Кыргыз курамасынын дарбазасында алмашкысы Эржан Токотаев турат. Коргонууда сол канатта Александр Мищенко, эки борбордук коргоочулар Валерий Кичин жана Христиан Браузман. Ал эми оң канатта Кайрат Жыргалбек уулу орун алган. Жарым коргонууда эки таяныч багытында жарым коргоочулар Ильяр Зарпеков жана Адилжан Абдрахманов орун алган. Ал эми чабуул голубутта алган Алимардан Шукуров жана сол канатта Гүлжигит Алкулов, ал эми оң канатта Каймер орун алышкан. Жападан жалгыз чабуулдагы Жоэл Кожо, Хусанов, Абдуллаев, Ашырматовго каршы турмакчы. Негизи курамдын түзүмү жакшы болгону бул 100% курам эмес, оюнга чейин көп нерсе өзгөрүшү мүмкүн. Бирок ошого карабастан курам башкы машыктыруучунун тактикасына жакын. 4 коргоочу жана кез менен 5 коргоочуга өтүүдө Ильяр Зарпеков төмөн түшүп жардам берип турат. Аны менен катар Адилжан Абдрахманов таяныч багытында жалгыз жарым коргоочу милдетин аткарып, Алимардан Шукуров, Каймер жарым коргоочу позициясына өтүп, Нишицин практикада колдонгон 5-3-2 тактикасы түзүлүп калат. Бирок Александр Мищенконун ордуна Амантур Шамырзаев чыгуусу мүмкүн. Христиан Браузмандын ордуна Тамерлан Козубаев чыгуусу да мүмкүн. Бирок кыргыз курамасы үчүн эң оптималдуу жана ыңгайлуу оюнчулардан куралган курам мына ушул. Ал эми сиздин курамаңыз кандай? Кандай тактиканы колдонууну туура деп ойлойсуз? Комментарийге жаза кетиңиз.